Президент жана жогорку кеңештин депутаты болом дегендер мурда соттолбогон болушу керек. Мындай демилге менен жогорку кеңештин депутаты Кенжебек Бокоев чыгууда. Анын айтымында президент жана жогорку кеңештин депутаттарын шайлоо жөнүндөгү азыркы мыйзамда мындай норма каралган эмес. Тактап айтканда, мурда соттолгон адамдар соттулугу алынып же жоюлса талапкер болуп шайланып келе алышат. Эл өкүлдөрүнүн айтымында мамлекет башчысы менен өкмөттү шайлап бюджетти бекиткен депутаттарды тандоодо коомчулук алардын тарых таржымалын сөзсүз эске алуусу керек. Жөнөкөй милицияга, ГКМБга, прокуратурага же Фимполго, укук коргоо органдарына жумушка кириш үчүн соттулугуң алынып жана жоюлуп салынган болсо да жумушка кире албайсың, категорически мыйзам менен чек коюлган. Бирок ошол эле убакта бир жыл эмес 10 жыл соттолгон болсоң да, эгер сенин соттулугуң жоюлган болсо же алынып салынса, бүгүнкү күндө сен президент кол башчы болуп иштегенге укугуң бар да. Мына ушул мыйзамдагы бири бирине карама каршы келген коллизияны жоюу максатында мен экинчи маселени киргизип атам. Оор жана өтө оор кылмыш менен соттолгон жарандар президенттикке талапкер жана жогорку кеңештин депутатына талапкер боло албасын деп. Мындайча айтканда, жөнөкөй милиция боло албайсыңбы, анда сен президент да боло албай турган болуш керек деп атам да. Кенжебек Бокоевдун айтымында бул мыйзам долбоорун ал өткөн 5-чи чакырылышта эле сунуштаган. Анда президент менен парламенттин мүчөлөрүнөн тышкары жергиликтүү кеңештердин депутаттары, премьер-министр баштаган өкмөт мүчөлөрү, губернаторлор жана акимдер, алардын орун басарларына чейин мурда соттолгон болсо кызматка бара албасы жазылган. Андан тышкары парламентке кылмыш түйнөсүнүн өкүлдөрү шайланып келбеши керектиги да белгиленген. Ал мыйзам долбоору жогорку кеңеш тарабынан биринчи окуудан колдоо тапканы менен экинчи окууда четке кагылган болчу. Бул сапар демилгечи документке президент менен жогорку кеңештин депутаттарын гана киргизип жатыптыр. Эксперттердин пикиринде бул мыйзам долбоору учурдун талабы. Документте көргөзүлгөн чектөөлөр жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарын шайлоодо дагы киргизилиши керек. Себеби соңку кездери жергиликтүү кеңештерге кылмыштуу топтордун өкүлдөрү, мурда кылмыш жасагандар келип жатканы байма-бай айтылып келет. Мисалы, кечээ күнү эле Баткен шаардык кеңешинин депутаты ири көлөмдөгү баңги заты менен кармалганы бул маселени олуттуу көйгөйгө айлана баштаганынан кабар берет. Ответственность и последствия действий намного серьезнее. Мисалы, мэрди же айыл өкмөтүн шайлоону ала турган болсок, жергиликтүү кеңештердин депутаттары бул жерде өтө жоопкерчиликтүү иш алып барат. Себеби аткаруу бийлигинин өкүлүн дайындоо менен бирге алар ошол аймактын бюджетин бекитүү, бөлүштүрүүгө аралашып жатат. Эгерде ошол адам мурда мамлекеттик бюджетти урдоого байланышкан иш боюнча соттолсо, бул жерде моралдык жагы кандай болуп калат? Ошондуктан бул ойлонто турган маселе. Кылмыштуу топтордун өкүлдөрүнүн жергиликтүү кеңештерге келиши да ойлоно турган маселе. Мындай учурда биз жалпыга маалымдоо каражаттарына чоң укук беришибиз керек. Алар болсо шайлоочуларга талапкерлер тууралуу маалыматтарды кеңири жеткириши керек. Андан тышкары укук коргоо органдары мындай адамдар менен иш алып барып, мыйзам бузса сотко чейин жеткириши зарыл. Мурда кылмыш жоопкерчилигине тартылгандардын соттулугу жоюлса дагы, президент же жогорку кеңештин депутаты боло албасы жөнүндөгү мыйзам долбоорун көпчүлүк колдоп жаткандай, ошол эле учурда бул маселеге кылдат мамиле кылуу керек. Чыныгы кылмышкерлер менен саясий куугунтукка кабылгандарды так ажыраткан механизм киргизүү керек дегендер да бар. 10-15-20 жыл мамлекеттик бийликке туруп алып, ошо мамлекеттин эсинен байыгандар, алар эч качан бийликке келбеш керек. Алар не только бийликте эмес, алардын үй мүлкү тапкан оокатынын баардыгы тең, ал элди сен табылганда оштордун баардыгы кайра мамлекеттик казынага алыныш керек. Мен бул жагынан мен колдойм. Бирок бейбачара буга күйбөш керек да. Мисалы үчүн бизде мына биз билебиз, эл жердеп жүрүп канча адамдар каза болуп кетти. Мына Дооронбек Садырбаев деген агабыз бар эле, абдан мыкты жүрө эле дайыма сүйлөгөнчү бие. Ушул сыяктуу адамдарды мисалы үчүн бийликте бир кезде куугунтуктаган, ошону биз сактап калыш керек да. Бирок мыйзамдын автору саясий негиз менен соттолгондор система же бийлик алмашкандан кийин өзүнүн актыгын сотто далилдеп акталып чыга турган болсо алар талапкер боло ала турганын айтууда. Ошондой эле бул мыйзам долбооруна президент менен жогорку кеңештин депутаты болом дегендер сөзсүз түрдө жогорку билимдүү болушу керек деген норма да киргизилүүдө. Мирбек Айткеев, Эрлан Кемелбеков, НТС.